Окуя, клиентибиз газ куюлбай атат деп жалоба менен келди эле. Бакымга узак жолго чыкканда газ көп батпай атат. Эки бакым бар, биттаси 100 литр, биттаси 75 литр бакым бар. Трассага чыкканымда 70-80 алып атат деп айтты эле. Ошонусун оңдоп берели деп бир 100 литрлик бакын ремонт кылдык. Анан ылдыйкысынан көрүп бергиле, аңгайым батпай атат деди эле. Анын ичинде краниги бузук болуп, ичинде полный бак газ болчу экен. Краникти ачып көргөнүбүздө газ чыкпады. Өзүнүн чыгара турган алтыта болту бар, ошо алты болтуну бошоттук эле, газ полный лигин ошондо билдик. Полный бар жокко чыгып кетти ошондо. Кечээ, 20-апрель 2025-жылдын саат 16:25те Жалал Абад шаарында жайгашкан Гранд 100 газ менен жүрүүчү автоунааларды оңдоо жайында жарылуу болду деп тез жардам чакыруусуна коңгуроо болгон. Ал жерден эки биздин карета скорой помощи барып, эки ооруну алып келип, калган үчөө өзүнүн жеке машинасында алып келип, реанимация бөлүмүнө жайгаштырышкан. Келгенде 17:15 чамасында ооруну реанимацияга алышып, баардык болгон тиешелүү тез жардамды көрсөтүштү. Натыйжада түшкөн беш оорунун үчөөсүнүн акыбалы оорураак, бир 65%га жакын денесинин бөлүгү күйүүккө күйгөн, күйүк алдырып жабыркаган. Экөөнүкү 35%дан 40%га чейинки аянтчасы күйгөн. Бүгүн эртең мененге чейин баардык тиешелүү врачтардын катышуусунда консилиум болуп, ооруларга баардык жардам көрсөтүлгөндөн кийин эки жеңилирээк оорусу менен түшкөн оору Жалал Абад областтык клиникалык ооруканасынын реанимация бөлүмүндө калтырылды. Калган үчөөнү Оштогу адистештирилген күйүк бөлүмүнө которуп, азыр машина, тез жардам машинасы алып кетти. Оорулар азыр Ошко жетишип, уже жайгашты. Калган дарылоону алар Ош шаарындагы ушул адистештирилген күйүк бөлүмүндө алат. Кудай буюрса, баардыгынын акыбалы азыр оор болсо дагы туруктуу, баардык тиешелүү дарыларды алып атышат. Биз ойлойбуз, жакынкы күндөрдө жакшы кылып үйүнө чыгарабыз деп.